Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Taala maqtolur. Jana Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve selleme salam salavatlar olsun. Bugünkü ala turgan babımız, bölümümüz Babul birri ve sila. Bir tuğanlık mamileni bekimde jana жақшылық кылуу турасында келген бап алабыз. Бул бөлүмдө жалпысынан жакшылыктар жана ошол жакшылыктардын арасындагы эң жакшы болуп эсептелген ата энеге мамиле кылуу жана бир тууган менен бир туугандын ортосунда болгон мамилелерди бекемдөө. Мусулмандар динден алыс болуп турган учурда көпчүлүгүбүз дүйнөгө умтулуп, дүйнө маселеси абдан кээ бир адамдардын жүрөгүндө бийик орунда турган себебинен bir tuğan менен bir tuğanlık mamiledagi dünya sebebinен üzülüp kalып атат да. Жакын туганыбыз болсо дагы ошол туганыбыз колунда жок болгондугу үчүн ошонун акысын бербей, ортодогу мамиле ошонун колунда жок болгондугу үчүн мамиле бузулуп, башка өтө эле алыс болгон адамдар менен өтө бир тугандай болуп жакын болуп алдык. Бунун бардыгы Аллах Тааланын динин билбегендиктен, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн билбегендиктен мына ушундай абалга түшүп калдык. Бүгүнкү ала турган хадистин биринчи хадиси Анас ибн Маликтен келет. Хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтат: "Ман ахабба ан юбсата лаху фи ризқихи ва юнса лаху фи асарихи фальясил рахимаху" дейт. Кимде ким рызкысы кең болушун кааласа, жана өмүрүн кечиктирүүсүн же болбосо өмүрүнүн узун болушун кааласа, фальясил рахимаху, ал бир туугандык мамилесин бекемдесин дейт. Бекемдесин, үзбөсүн дейт. Бул хадис Бухари 5986 номерде келет. Бул хадисте көңүл буруп карай турган болгон болсок, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким рызкысынын кең болушун, көп болушун кааласа, ал бир туугандык мамилесин бекемдесин дейт. Субханаллах. Ошондой Аллах Таала буйруган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөн амалдарга амал кыла турган болгон болсок, биздин рызкыбыз көбөйөт экен да. Себеби рызкыны ким берүүчү? Аллах Таала берүүчү. Ошон үчүн илим элер айтат да, мусулман адам канчалык Аллах Таала таква болгон болсо, анын рызкысы көбөйөт дейт да. Адам канчалык күнөө кылган сайын рызкысы азаят дейт. Адамдын рызкысын, мусулмандын рызкысын эмнеси жок кылат, өлтүрөт? Анын кылган күнөөсү. Ошон үчүн Аллах Таала Кур'анда дейт: "Ва асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум" дейт да. Силерге жеткен бардык бале өз колуңар менен кылган күнөөлөр себеп дейт да. Хадистин уландысында ва юнса лаху фи асархи, анын ажалы кечиктирилет дейт да. Ажалы кечиктирилет экен. Солих амалдар жасап, жана эмне бир туугандык мамилени бекемдей турган болгон болсо, иншалла анын дагы эмне өмүрү узарат дейт. Кечиктирилет дейт. Аллаху алем канча кечиктирилет. Бирок эң негизи биз ыйман келтиребиз. Пайгамбарыбыз хадисте кимде ким ата энесине жакшылык кылса, же болбосо азыркы хадистегидей кимде ким бир туугандык мамилесин бекемдей турган болгон болсо, анын ажалы кечиктирилет, өмүрү узун болот дейт да. Ошондуктан кимде ким өмүрү узун болушун кааласа, ал эмне кылыш керек экен? Бир туугандык мамилени бекемдеш керек экен. Кээ бир алымдар айтат, Аллах Таала ал адамдын кимде ким өзүнүн бир туугандык мамилесин бекемдей турган болсо, Аллах Таала анын өмүрүнө ушундай береке берип коет дейт. Ошол аз жашаса дагы, орто жашаса дагы көп адам кыла албаган жакшы амалдарды кылышка Аллах Таала эмне тавфик берип, өмүрүнө ошондой береке берип коет дейт. Ошондуктан эң негизи биз ыйман келтиребиз, бир туугандык мамилени үзбөйбүз. Иншалла Аллах Тааладан ошондой нерселерди үмүт кылабыз. Экинчи хадис ушул баптагы Жубайр ибн Мутимден келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ла ядхулу джанната катиун" дейт. Мамилесин үзгөн адам, бир туугандык мамилени үзүп, ошол мамилени үзгөн адам ал жаннатка кирбейт дейт. Хадис
5984 номерде. Hadis Buxarida keladi. Qarangizlar, bir tuğanды мамилени үзген адам жәннатқа кірбейді дейді пайғамбарымыз. Бұл нені білдіреді бұл? Бұл абдан чоң күн екенін білдіреді. Абдан чоң күн екенін білдіреді. Себебі пайғамбарымыз жәннатқа кірбейді дейді. Жәннатқа кіру екі жолменен болады. Білесіздер, бірінші жолы тозаққа түспей жәннатқа барады. Ал эми екінші көрі ал қабырдан азап көреді. Ал қиямат күн есеп қисапы оор болады дағы, ал тозаққа түшеді. Бирок тахвид ээси болгон себебинен эң акыркы натыйжасында ал кайсы убакта болбосун эң негизи тахвид ээси болгон үчүн кайга кирет? Бейишке кирет. Эки түрлүү. Биринчилерден болуп кирет, жана тозокко кирип туруп кирет да. Ал эми кимде ким мамилесин үзбөй, жакшы шариғаттагы нерселердин баарын, буйруктарын аткарып, кайтарган нерсенин баарын таштай турган болгон болсо, ал албетте биринчилерден болуп тозокту көрбөй жаннатка кирет да. Bir tuğandık mamilesi gün janatқа кирбейт дегенде кайсы нерсе? Биринчиси бе, экинчиси бе? Экинчиси, а? Экинчиси себебине ойлоп калыш керек. Кимде ким bir tuğandık мамилени үзүп койгон болсо, мен жаннатка кирбейт дегенде. Албетте чоң күнөө. А бирок тавхид ээси болгон себебинен бул чоң күнөө будан тазаланып, тозоктон чыгып туруп кирет. Ал эми тозоктун азабы тамандан коюлган чоктон мээ кайнайт дейт. Аллах сактасын. Ошондуктан bir tuğandık мамилени эч качан үзбөш керек. Андан кийинки ушул экинчи хадистин да ушул маниси деген башка хадисте Абу Бакр деген сахаба айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт. Ахиреттеги азабы сакталып турат. Ошо менен бирге ушунчалык жаман нерсе болгон себебинен бул дүйнөдөгү азабын эртелет экен да. Азабы эртелет, балеси эрте келет экен да. Мына ошондо эки нерсе ошонун бирөө эмне? Зулумдук жана ал эмне bir tuğandık мамилени үзүү экен. Бұл хадис Абу Давудта келет 4902 номерде. Bir туғандық мамилени үзүп коюу бардыгыбызда бар. Ошондуктан мына ушундай хадистерди угуп атабыз. Туғандыкты айтты, а? Туғандык эки тараптан болот. Биринчиси апа тараптан. Апабыздын тайкебелерибиз бар, жана башка кете берет. Ал эми экинчиси ата жагы бар. А биз болсо ата жакты карманабыз дагы, апа жак кээде калып калышы мүмкүн. Ошондуктан колдон келишинче эки тараптан карманыш керек. Аллах Таалага эң негизгиси bir tuğandık мамилени үзгөн абалда жолукпаш керек да. Ал үзсүн, бирок сиз үзбөңүз. Себеби бул ибадат. Мына ошондуктан ушул нерселерге абдан көңүл бурсак, мунун баары исламдан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан осуяттардан, хадистеринен ислам ушуга чакырат. Абу Хурайра радияллаху анху риваят хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат, адам баласынын кылган амалдары 4-күнү күнү кечинде, тактап айткандай 5-күнгө караган түнү амалдар Аллахка көтөрүлөт дейт. Ошондо кимде ким мамилени үзгөн болсо тугандык, ошонун амалы эмне? Кабыл алынбайт дейт. Аллах Таалага адам баласынын кылган амалы 4-күнү күнү кечинде Аллах Таала көтөрүлөт дейт. Бирок көтөрүлгөндө ким bir тугандык мамилени үзгөн болсо, ошонун амалы кабыл алынбайт дейт Аллахтын астында. Караңыздар, bir тугандык мамиле шариғатта орду өтө чоң. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хадижа энебиз бул дүйнөдөн өтүп кеткен күндө дагы bir мал сойсо, Хадижа энебиздин bir туугандары менен эт бердиңби? Хадижанын туугандарына деп, ушундай бир аларга эт жөнөтүп, жакшы мамилелерди адам өтүп кетсе дагы мамиле үзбөгөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бардык нерседе бизге үлгү болгон да. Караңыздар. Бул хадис Имам Ахмад Муснадында келет 10272 номерде. Хадисте Шуайб Арнаут сах деген. Андан кийинки бул бөлүмдөгү 3-чү хадис. Мугира ибн Шуба деген сахаба билесиздер. Ошол айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт. Аллах Таала силерге энелерге ак болушту арам кылды дейт. Жана ва'дал банат, жана кыздарды тирүүлөй көмүштү арам кылды дейт. Жана ошондой эле бирөөнүн акысын толук бербей, жана өзү акысы болбогон нерседе ашыкча акыны талап кылууну арам кылды дейт. Жана 3 нерседен кайтар дейт. Биринчиси касрат суал, көп суроо берүү. Экинчиси кыйла ва кал, баланча айтты, түгүнчө айтты деп. Үчүнчүсү идаатул мал, дүйнөнү жөн эле
жок кыла берүү. Эсрапкорчулук кылып жок кыла берүү. Эми биринчисинен баштайбыз. Бул жерде Аллах Таала канча нерсени арам кылды? 3-3 деп 2-ге бөлдү, а? 3 деп 2-ге бөлдү. Биринчи үчөүү абдан орду чоң. Экинчиси дагы харам, бирок үчөөнүн алымдары кичине төмөнүрөөк дейт да. Биринчиси окукул уммахат. Энелерге ак болуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бул хадисте энелерге деп айткан. Эмне үчүн аталарды айтпаган? Аталарга баш ийбей койсо боло берби исламда? Эмне үчүн бул жерде анда энелер айтылган? Окукул уммахат деп энелерге ак болушту Аллах Таала арам кылган. Алымдар айтат, эки себеби бар дейт. Биринчи себеби атага караганда эненин орду чоң турат дейт. Экинчи себеби эне атага караганда алыс болот дейт. Ата өзүнүн акысын баягы күчү болгон себебинен баласын күч салса дагы алып дейт да. Эне алыс болгон себебинен ошол жагынан алсыздык кылгандыгы үчүн мына ошол себептен Аллах Таала эненин акысын жогору койгон дейт. Ошол эки себептен. Биринчиси эмне экен? Биринчиси эненин акысы жогору турат, экинчиси эне алыс болгон себебинен мына ошол эненин акысы исламда жогору турган. Себеби Абу Хурайра риваят хадисте пайгамбарыбыз бир адам келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга сурайт. Я Расулаллах, мен ахаккун наси би хусни сухба. О Аллах нелси, эң жакшы мамиле кылууга ким акылуу дейт да. Мамиле кылууга ким, кайсыл адам акылуу деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Уммука, сенин энең" дейт. "Сумма уммука, сенин энең" деп 3 жолу айтат. "Сумма абука", андан кийин деп 4-үнчүсүндө атаңа дейт. Андан кийин хадистин аягында аднака, андан кийин атаңан кийин жакындарың дейт да. Төмөндөп кете берет. Ошондуктан мынакей караңыздар туугандар, ата эненин исламда орду аябай чоң. Эненин орду атадан да жогору турат. Аллах Таала Ал-Исра сүрөсүнүн 23-24 аяттарында мынтип айтат: "Ва qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Аллах Таала силерди өзүнө эч нерсени шерик кошпой, жалгыз өзүнө ибадат кылышты буйруду дейт. Жана ошондой эле ата энеңерге жакшылык кылышты буйруду дейт. Имма яблуанна индакал кибара хадухума. Эгер дейт, силердин кол астыңарга дейт, ата энеңердин экөөсү же бирөөсү картайган абалда силердин кол астыңарда болгон болсо, фала тaqullahu уффин. Ал экөөнө уф деген сөздү айтпаган дейт да. Уф деген сөздү дагы жеткирбеген дейт. Алымдар айтат, бул уф деген сөз эң кичинекей сөз дейт да. Күнөөнүн бая кайтарылган нерсенин эң төмөнү дейт. Аллах Таала эгерде ата энеге уф деген сөздөн кайтарып аткан болгон болсо дейт, ал эми ата эненин сөзүн албай коюу, ата энени кейитүү, ата энеге зыян берүү, мейли зыян өз колу менен болобу, мейли зыян башка тараптан болобу, ошого сеп болосуңбу, же болбосо ата энеңди өзүң сөгөсүңбү? Мынакей, эгер уф деген нерседен кайтарган болсо Аллах Таала, анда ушуларды кайтарышты кандай деп ойлойсуң дейт. Аллах Таала мындай буйруп атат, биз болсо ошонун тескерисине амал кылабыз да. Караңыздар исламда. Эртең сиз бүгүн ата энеңизге жакшы мамиле кыла албасаңыз, эртең балаңыздан эмнени көрөсүз, бир гана Аллах билет да. Себеби бала көргөнүн кылат да. Ошондуктан урматтуу туугандар, ата эненин орду исламда аябай чоң. Өзгөчө эненин орду абдан чоң. Бардыгыбыз эненин бар кезинде кадырын билип, урматтап, сыйлаш керек. Аллах Таала аяттын уландысында "Вала танхархума", ата энеңдин сөзүн эч качан кайтарбаган дейт. "Ва кул лахума кавлан карима", ата энеңе жумшак гана, мээримдүү сөздү гана айткан арнаган дейт. Ата эне мына ушундай сөзгө татыктуу адам экен да. Себеби сиз көчөдөгү адамды урматтап, сыйлап аткан болгон болсоңуз, исламда көчөдөгү адамга зыян бербей, жакшы көңүлүң менен, жүзүң менен жылмайып карап, ага жакшы гана сөздү айтышты буйруган болгон болсо ислам, анда сени жаш кезиңден баштап чоңойтуп, сенин көз жашың төгүлүүсү энеңдин көз жашынын төгүлүшү эле да.
Seni 9 ay götürüp, 9 ay götürgöндөн кийин да канча seni өстүрүп, бапестеп, канча деген жакшылыгыңда, канча деген жамандыгыңда кыйналып, сүйүнүп жүргөн ата энеге эмне деген мамиле кылыш керек туугандар? Аллах Таала аяттын уландысында "Вахфид лахума жанахаз-зулли мин рахма" ата энеңе ушундай жумшак гана мамилеңди кылгын, ба мээримиңди төшөгүн дейт да. Карала. Мээримиңди. Ал сенин сөзүң менен болобу, кылган ишиң менен болобу, ага мээрим төш керек да. Себеби жаш кезинде сенин колуңдан эчтеке келбей турган кезинде сага мээримиң төккөн энеге сенин астыңа келип картайып калган учурда бул жакшылыктан жакшылык болуш керек да. Эң кеминде сага бирөө жакшылык кылса, ошого жакшылык кылып коюш эмне? Бул адамгерчиликтен. Ал эми сени бул дүйнөгө келишине себеп болуп, жаш кезиңде сени эмне канча кыйынчылыкка чыдап, сени өстүрүп тарбиялаган энең картайганда, сен ага карабай коюшуң бул бая адамгерчиликтин эң жеткен жери да. Шариатты айтпай эле турганда, шариатты айта турган болгон болсок, Аллах Тааланын буйруктарын айта турган болгон болсок, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистерин айта турган болсок, бул маселеде чеги жок да. Биз өткөндө жолукканда ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух, кетип атканда да ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка хадистерде мусулмандын бири-бирине күлүп, жылмайып, саламдашып коюшу бул садака дейт. Жакшы сөздөрдүн баары садака дейт. Мына ал эми ата энеге эмне болот анда? Эгер сиз көчөдөгү мусулманга жылмайып караш керек болгон болсо, сиз ата энеңизди көргөндө жүзүңүз кандай болуш керек? Мынакей урматтуу туугандар, ислам мына ушундай. Аяттын уландысында "Вакур раббирхамхума кама раббаяни сагира" О Раббым, менин жаш кезимде ата энем мага мээримдүүлүк көрсөткөн сыяктуу сен ал экөөнө мээримдүүлүк кылгын дейт. Ушул нерсени жасагыла деп атат. Бирок кимибиз ушундай дуа кылып атабыз, кимибиз кылган жокпуз? Ал Аллах гана тагандыкта. Ошондуктан урматтуу туугандар, исламда ата эненин орду аябай чоң. Экинчиси, кыздарды жаш кезинде өлтүрүүдөн. Себеби баарыңыздар билесиздер, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар боло электе арабтарда жахилият доорунда ушундай чоң фитналар болгон. Ошолордун бири кайсыл бир адам кызды боло турган болгон болсо, ал өзүнүн кызын бир аалым айткандай келинчегине келип айтат экен да. Кызды кийиндир дейт экен да. Энеси ошол кыздын үйдөгү болгон эң жакшы кийимдерин кийгизип, тамактарын берип, ушундай жакшы кийиндирип, жуундуруп кийиндирет экен дагы, балаатка жетпеген кызы, жаш кыз. Алып барат дагы чуңкур казып койгон. Ошол жерге кызым түшкүн дейт дагы. Түшкөндөн кийин аргасынан кыйналып туруп көмүп кетип калат экен да. Бул жахилият доорунда болгон нерсе. Ошондой деңгээлге жеткен адамдар. Эмне себептен? Себеби аял заты ошол учурда бузукулукка дуушар болуп, биринчи себеби, экинчи себеби ачкачылыктан корккон да. Ушул эки себеп болгон. Аял заты ошол учурда ислам келгенче абдан кордолгон. Көчөдө кетип отуп эле каалаган аял менен эмне ушундай жаман ыпластык иштерге барган. Аял заты ушундай кордолгон, ушундай жеткен бир деңгээлге жеткен да. Ушул эки себептен кыздарын көмө турган болгон. Мына ошондо ислам келип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуп, мына ошондо Аллах Таала эмне кыздарды жаштай көмүштөн катуу кайтарган. Алхамдулилlah. Мына азыр ислам келип, ошонун натыйжасында алхамдулилlah биз ата энебиздин исламдагы ордун жана бала чакабыздын ордун билип, мына алхамдулилlah аз болсо дагы ислам менен жашап атабыз. Ислам бир гана эмне аялды жогору көтөрөт. Ислам эркекти да жогору көтөрөт. Ислам ар бир нерсенин адамды өзүнүн ордуна жана жаратылган макулукту өзүнүн ордуна коет. Ар бир нерсени өзүнүн ордуна коет мына ислам. Себеби бул ислам Аллах Тааланын дини. Бизде билесиздер го, балалы болгондо, кызды болгондо биз сүйүнөбүз, а? Бирок азыркы учурда кээ бир туугандарыбыз бар, Аллах Таалага бир уул берип, же кыз берип, Аллах Таалага жашынакай бала берип атса,
Ya Rabbim деп жүгіріп келіп, ошол баласыны ең біріншілерден болып көріп, пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннетінде келгендей тамырды чайнап, оозуна салып, оң құлағына азан айтып, бір жақсы аттарды іздеп, 7-ші күні ақиқасын беріп, бала болған болса чачын алып, садақа қылып, ушундай нерсе менен, сүннеттер менен алек болған орнына күндеп харам иштер кетип калат. Караңыздар. Bunun бары ислам дининен сабасыздык. Жахилият дорунда кимде ким кызды болгон болсо жүздөрү карайып кеткен да. Бир адам кызды болуп, сенин келинчегиң кыз төрөт дегенде жүздөрү карайып кеткен да. Нахл сүрөсүнүн 50-нче аятында Алла Таала айтат: "Айза бушира ахадун бил унса залла вачху мусвадда ва хува казим" дейт. Качан аларга сен кызды болдун деп сүйүнчүлөнгөндө дейт, алардын жүздөрү капкара болуп кетерле дейт. Жүздөрү капкара болуп кетерле дейт. Себеби кыз келди, бале келди да аларга, түшүнгөндө. Жаман абалга түшкөн. Ошондуктан алхамдулилла биз андай эмеспиз. Биз угул келсе дагы, кыз келсе дагы сүйүнөбүз. Эң негизи Аллах Таала ошол кызды акылдуу, таква, солих кыздардан кылган болсо, биз үчүн чоң бакыт. Себеби 10 бала болгончо бир кызың болсо дагы акылдуу, Аллахтан корккон ошол артык. Сени өмүр бою кор кылганга, жүзүңдү жер кырата турган жаман деңгээлге жеткиргенге бир эле бала жеткиликтүү. Же бир эле кыз жеткиликтүү. Ошондуктан бала болобу, кыз болобу, биз алхамдулилла Аллах Таала берген нерсеге кубанабыз. Үчүнчүсү, бирөөгө иштейт дагы, ишти толук аткарбайт дагы, андан көбүрөөк акча талап кылат да. Же болсо бирөөдү иштетет дагы, акысын бербейт. Сен биринчи ишиңди жакшылакай аткар, толук аткар, анан кийин келишилген акчаны талап кыл. Сен акыңды дагы, бирөөнүн акысын да өзүнүн ордуна кой, жана өзүңдүн акыңды дагы өзүң ордуна кой. Андан кийинкиси вакила кол. Баланча айтты, тигинче айтты. Кыйла деген айтылыптыр дейт да. Кол деген баланча айтты дейт да. Көпчүлүк учурда биздин ортодогу маселе ушундан болот да. Баланча айтты, тигинче айтты. Ошунун себебинен канча деген фитна келет. Тактабай эле баланча айтты, тигинче айтты деп мусулмандардын ортосуна фитна кылат. Мусулмандарды бөлөт, жарат. Эки жубайдын ортосуна фитна салат. Же болбосо эмне, эки достун ортосуна фитна салат. Же болбосо жалпы тынчтыкта жашап аткан, ынтымакта жашап аткан мусулмандын ортосун баланча айтты, тигинче айтты деп бөлөт. Бунун баары шариатта кайтарылган. Мусулман адам андай болбош керек. Баланча айтты, тигинче айтты дебеш керек. Эгер бир кабар келген болсо, Аллах Таала Куранда айткандай, аны такташ керек. Аллах Таала Худжрат сүрөсүнүн 6-нчы аятында: "Я айюхаллазина аману ин жаакум фасихун бинабайн фатабайяну". О, иман келтирген момундар, эгер силерге бирөө кабар алып келе турган болгон болсо, ошонун кабарын, бирөө дегенде бир фасык адам кабар алып келе турган болгон болсо, ошонун кабарын тактамайынча, тастыктамайынча ишенбегиле дейт. Аллах Таала айтты, пайгамбар айтты деген нерсе калып калды. Ким айтты? Баланча айтты, тигинче айтты. Бир илим эси болгон, баягы акылга салган немелер бар го? Ошолор менен жүргөн да. Бияка барган, анын айтканын жазган, бияка барган, анын айтканын жазган, тияка барган, анын айтканын жазган. Жалаң баланча айтты, тигинче айткан деген баарын жазып китеп жинеп алган да. Кийин аягында туура жолду тапканда мынтип айткан да. Ушунча өмүрүбүздө изденип жыйнаган нерселерибиздин бардыгы деп баланча айтты, тигинче айтты болуптур деген да. Өкүнгөн да. Баланча айтты, тигинче айтты деп ошолордун баарын жыйнап жүргөн да. Кийинчерээк түшүнгөндөн кийин караса, ичинде кал Аллах айтты, пайгамбар деген нерсе жок да. Баланча айтты, тигинче айтты, бүттү. Аллах Таала сени ушул дүйнөгө баланча айтты, тигинче айтты, ошону жина деп жөнөттү эле сени. Сен деген Куранды үйрөн,
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннөттөрүн үйрөн, анан ошол нерсеге амал кыл сен. Ал илим эси кантип кандай даражага жеткен, ошол Куран менен сүннөткө ээрчип ошондой даражага жеткен. Сиз дагы ошондой даражаны каалайсызбы? Сиз да Куран менен сүннөттү бекем кармашыңыз керек да. Андан кийинкиси көп суроо берүү. Эми негизи билесиздер, көп суроо туура эмес, Көп суроо туура эмес. Имам Маликке бирөө суроо берген экен. Суроо берсе, Имам Малик жооп бербей коюптур да. Тиги адам айттыр да, тигилер суроо берсе жооп бересиз да, анан мен суроомайм үчүн жооп бербей атасыз депти да. Десе айткан экен, эгер сенин сурооң сага пайдалуу болгондо мен жооп бермекмин айткан экен да. Ошон үчүн кээ бир адамдар бар, суроо берет, бирок суроосу пайдасыз болушу мүмкүн. Же болсо кээ бирлер суроо берет, адамды сынаш үчүн берет. Кээ бирлер мусулмандардын ортосуна жамандык салыш үчүн, баланчаны эмне деп айтасыз деп атайлап берет. Ошондуктан көп суроо берилбейт. Андан кийинки 6-чысы малды, дүйнөнү жөн эле жок кылып бербеш керек. Себеби кээ бир адамдар билесиздер, эртеден кечке чейин кыйналып иштейт. А бирок кечинде акча алгандан кийин магазинге барат дагы тамеки алат, насыбай алат, арак ичет. Караңыздар, өзү кыйналып иштейт. Анан үйүнө барып, аялы бунап келбейсизби десе, акча жок дейт да. Тамекиге ошол акчаны колдонот. Арагына колдонот. Бунун баары туура эмес. Арам. Сен азыр билбесең, анын бардыгы чыгат. Анын бардыгы бир күнү азап менен чыгат, чыкканда да. Сактаныш керек. Бул хадис 2408 номерде Бухари экен. 4-чү хадис Абдулла Амрда келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бул хадисте айтат: "Иридаллах фирида валидайны." Аллах Тааланын разылыгы ата-эненин разылыгына дейт. Аллах Тааланын разылыгы ата-эненин разылыгына дейт. Ва сахатулла фи сахатил валидайны. Жана Аллах Тааланын ачуусу ата-эненин ачуу болгондугуна дейт. Эгер сен ата-энеңди разы кылган болсоң, Аллах Тааланы разы кылган болосуң. Ал эми ата-энеңди ачуулаткан болгон болсоң, анда Аллах Тааланы, Раббыңды ачуулаткан болосуң да. Бирок бул шариғаттын негизинде болуш керек. Түшүндүңүздөрбү? Шариғаттын негизинде болуш керек. Шариғатка каршы бир нерсени буйруса, кой мен энем разым табышым керек, Аллах Таала нааразы болуп калат деп харам нерсе жумшаса, мисалы, балам барып бир базарга барып арак алып келген. Же эмне баланча нерсени кылгын деп жаман нерсеге буйруса, кой ата-энем разым алышым керек деп арак сатып келип беребизби? Жок. Мындай учурда энеге болобу, атага болобу моюн сунбайт. Себеби Аллах Таалага күнөө нерседе моюн сунулбайт. Ата-энеге важип болгон нерселерде моюн сунат. Мисалы, Аллах Таала биринчиден важип кылган, экинчиден ошону энең да буйруп аткан болсо, намазыңды өз убагында окугун, сакалыңды койгунуң, сүннөттөргө бекем болгонуң, 1-4 күнү орозо кармаган десе, машалла, ал күчөйөт да. Ал эми эне мубах нерсе сени буйруду. Бир нерсени сен кылың деди. Моюн сунабызбы? Моюн сунуш важип. Экөө тең. Ал эми жок, сен бүгүн үйдө отургун, эч жакка барбагын. Күндөн күнгө намаз деп эле менин кулагымды жеп атасың, арагымды ташта деп айтасың, тегини болбойт десиң, муну болбойт десиң, балам аякка барбай эле койчу. Баягы эле күнүң жакшы болчу. Баягы эле үндөрдү күн келет десе, не дейсиз? Моюн сунбайт, андай деп барабыз. Туура эмеспи? Аялыңды талак кылгын, мага жакпай атат десечи. Моюн сунабызбы, моюн сунбайсызбы? Бул шариатка айтат, Шариатка айтат. Эгер чындап эле келин дейбизби, өзүбүздүн келинчегибиз дейбизби, Аллах Тааланын буйруктарына каршы келип, Куранга, хадиске каршы келип, жана ата-эненин акысын бербей ага эмне зулумдук кылып аткан болгон болсо, насиха кылынгандан насиха кылганда кайтпаса, ошол учурда эмне? Биринчиден Куран менен сүннөткө каршы келген себебинен, экинчиден ата-энебизге каршы келген себебинен аны талак бер десе, насиха кылабыз. Дарылай турган болсо, дарылайбыз да. Эгер дарылана турган болгон болсо. Дарыла дегенде больницага эмес, өзүбүз сөзүбүз менен да.
атасын айтабыз, апасын айтабыз, шашпайбыз, өзүбүз насиха кылабыз. Оорусу бир кимге байланып калат. Ошол учурда ошол шакек менен, ошол сөкө менен анын оорусун дарылайбыз да. Анда да дарыланбай, такыр дарыланбай, кетиш менен гана дарылана турган болгон анда аны кетиш менен тура отура эмеспи? А кээ бир энелерибиз бар эми, чындап эле мындай аял менен баягы жакында көбүнчө эркек адам аялдан алыс болгон себебинен келин менен атанын ортосунда көп деле проблема болбойт. Көбүнчө энелерибиз менен келиндер ортосунда дайыма проблема да. Себеби казан аяк ошолордуку да. Базарга барса деле ошолор, үйдө тамак кылса деле ошолор да. Тез эле тил табышып кеткен дагы ошолор, тез эле урушуп кеткендер да ошолор да. Бири карасаң, машалла, ал экөөнүн бактылуу адамы жок да. Эң жакын адам өмүр урушпаса экен деп ойлоп каласың да. Кээде бир карасаң, могулар эч качан дос болбойт деп ойлоп каласың да. Ушундай таң каласың мисалы. Бирок ошондой деңгээл болуп калып, кокусун Аллах сактасын. Аялың намаз окуйт. Машалла, Куран менен сүннөткө каршы нерсе кылбайт. Энең деле акысын берет. Бирок ошондой учурда энең өзү намаз окубайт. Монун хижаптар мага жакпай атат. Жогот мону. Кечке чейин намаз окуй берет экен мунун. Баланча деп зикир кылып берет экен. Анан буну болот, буну болбойт деп айта берет экен. Буну жоготкун, талак берген десе беребизби? Мындай учурда берилбейт. Себеби билесиздер? Имам Ахмадга бир адам келет. Келип айтат: "Мен атам аялыма талак беришти буйруп атат" дейт. Десе, абалын билгенден кийин бербеген дейт да. Ага моюн сунбаган дейт да. Дегенде жана киши айтат: "Омар ибн Хаттаб баласына буйрук бергенде, аялыңа талак кылгын деп буйруганда баласы моюн сунду эле го" дейт. Эмне үчүн мен моюн сунбайм дейт да. Десе айтат: "Эгер атаң Омар ибн Хаттабдай болсо, ана моюн сунасың" дейт да. Ал эми ага чейин сен эмне? Моюн сунбайсың дейт. Кээде ата энелерибиз сабатсыздык эле, динди жакшы билбегендиктен эле зулумдук кыла берет да келиндергечи. Жакпай калса эле буну кетир дейт. Же болсо кээде балдарын коркутат, келиндерин коркутат. Эмне деп? Сен моуну кылбасаң, мен сени тез эле кетирип коем дейт да. Себеби баласы колунда да, баласы угат да. Сени талак берип кетиртип коем. Анан көрөк муну кыла берсеңчи дейт да. Ошентип коркутат, зулумдук кылат. Ошон үчүн энелерибиз менен аялдарыбыз келишпей калган учурда бирден эле эне тарапты туура деп кетпеш керек, жана бирден эле аял тарапты дагы туура деп кетпеш керек. Эки тарапты шашпай караш керек. Куран сүннөттүн негизинде эгер өзүңөрдүн илимиңер жетпесе, билген адамдар менен кеңешиш керек сөзсүз түрдө. Кеңешпейсиңерби, анда жаман болуп кетет да. Ошону шашпай, талакка эч качан шашпагыла. Талак бул болбой калганда, бизде жаштар азыр кичине эле бир келишпей калса талак дей берет да. Болбойт бул. Талакты эч качан бербей эле туугандар. Талак жашаганга мүмкүн болбой калат го. Мына ошол учурда дагы ээлеринен сурап, таза дарылашка мүмкүн эмес, сабыр кылышка мүмкүн эмес, такыр болбой калган жагдайда мына ошол учурда талак берилет. Берилгенде дагы эмне? Бир эле талак. Бизде 3 талак берип коет, бир сөз мененчи. Бул бидат, бул шариатта, билесиңерби? Андан кийин 5-хадис. Анас ибн Маликтен риваят хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат: "Силердин бирөөңөр дейт, толук ыймандуу боло албайсыңар, өзүнө жакшы көргөн нерсени өзүнүн кошунасына жана өзүнүн диндеш бир тууганына жакшы көрмөйүнчө" дейт. Бул хадис Муслимде келет. Бул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмнени айтып атат? Толук ыймандуу боло албайсыңар, өзүңөргө жакшы көргөн нерсени кошунаңарга жана башка диндеш бир тууганыңарга жакшы көрмөйүнчө дейт. Бул хадисте кошунанын акысы чоң экендиги турат да. Кошунага жакшы мамиле кылыш керек экен. Туура өзүңдүн бир тууганыңа жакшылык каалагандай, кошунага дагы жакшылык каалаш керек экен. Ал эми сен кошунаңа жакшылык каалабайсыңбы? Анда сен толук ыймандуу боло албайсың. Ошондуктан бул хадисте өзүңдүн бир тууганыңа дагы жана кошунаңа дагы зыян бербешиң керек. Бул исламдан экен да. Кошунаңа дагы жакшы мамиле кылышың керек экен да. Ал ким болбосун ал? Эгер мусулман болгон болсо, машалла, эки акысы бар аны. Мусулман болгондугу үчүн
жана кошуна болгондугу үчүн. Ал эми кошунаң мусулман эмес, башка дин ээлеринен болгон болсо, жок аларды кемсинтип аларга зыян бериш керекпи? Жок, алардын кошуна болгондугу үчүн ага исламда акысын бериш керек. Себеби Абдулла ибн Омар өзүнүн кошунасы яхуди болгон да. Мал сойгондо, кой сойгондо, ошого баланча кошунабызга эт бердиңерби, берген жоксуңарбы деп этти бердичи экен да. Мынакей, караңыздар, исламдан да. Сенин кошунаң ошондой болуп калган болсо, Аллах Таала сенин тагдырыңа сенин кошунаң ошондой болуш жазган болгон болсо, сен сыналып атасың да. Башка хадистерде билесиздер, а? Кийин келет иншалла, тамак кылсаң тамак эмне? Шорпосун көбүрөөк кыл дейт. Кошунаңа бересиң, жана башкаларга белек кыласың, машалла. Мына Абдулла ибн Омар жана башка ушундай сахабалар мусулман болгон болсо анын акысы жогору эко болот. Ал эми мусулман эмес болгон болсо кошуна, анын баягы кошуна болгондугу үчүн анын акысын бериш керек экен да. Ал эми азыркы учурда биз башка дин ээлеринен эмес, өзүбүздүн бир тууган мусулмандарга бир жылуу, жылмаюу, жакшы бир жүз менен караганга дагы мүмкүнчүлүк болбой калды да. Башка хадисте Абу Хурайра деп хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ла ядхулу джанната ман ла яману жаруху бавайикаху." Кайсыл адамдын балесинен кошунасы саламатта болбосо, ал адам жаннатка кирбейт дейт. Кайсыл бир адамдын зыянынан кошунасы саламатта болбосо, ал адам жаннатка кирбейт дейт. Хадис Муслим 46 номерде. Караңыздар туугандар. Биздин кошунабыз, биздин зыяныбыздан кошуналарыбыз саламатта болуш керек экен да. Мына чыныгы Аллахтын астында болгон эң жакшы кошуна. Ошондуктан башкаларга зыян бербеш керек. Ал эми өздөрү берип аткан болгон болсо, албетте аны шариаттын негизинде насиха кылынат. Андан да моюнсунбай кетип аткан болгон болсо, Аллахтын астында өзү берет. Ар ким кылган жакшылык үчүн соолат, жана кыпындай кылган жамандык үчүн Аллахтын астында күнөөкөр болот. Аллах Таала ушул мажлисти өзү сүйгөн жакшы мажлистерден кылып, ушул мажлис себептүү өзүнө жакындата турган амалдарды кылышты Аллах Таала насип кылган болсун. Баракаллаху фикум.